Кыргызстандагы эң таттуу шаар Кантта өлкөдөгү эң даамдуу сүт азыктары өндүрүлөт. Бул калаада 20 жылдан ашык тарыхы бар Кант сүт заводу жайгашкан. Аталган ишкананы көпчүлүгүбүз «Белая река» соода маркасы менен тааныйбыз. Жогорку сапаты менен суктандырган «Белая река» сүт азыктары кайда, кантип жасалат, кандайча даярдалат деген суроо баарыбызды кызыктырса керек. Келгиле, бирге жооп алалы. Кант сүт тазалыгы менен көңүлдү бурат. Ал эми тазалык болгон жерде сапаттуу жана коопсуз азыктар өндүрүлө бере турган иш. Азык өндүрүүдөгү сакталган тазалыкты тизмектеп олтуруп, компанияга адал сертификат татыктуу тапшырылганына ынанасыз. Ал эле эмес, дүйнөлүк деңгээлде таанылган ИСО 22000 2005 сертификаты «Белая рекага» бекеринен берилген эмес. Аталган абройлуу сертификатка Кыргызстандагы саналуу гана ишканалар ээ. Биздин стандарттын жумушун айтып кетсек, эл аралык стандартына дал келишет. Мындай айтканда, ИСО 22000 стандартына, жанагы халал стандартын негиздеп, бизге киргизилген ошол стандартка жараша дал келип иштешебиз. Кыргызстандын сүт өндүрүшүндөгү лидер ишканалардын бири Кант сүт төмөндөгү баалуулуктарды туу тутат: экологиялык таза чийки зат, сүт азыктарын өндүрүүдөгү жогорку сапат, социалдык жоопкерчилик, тармактагы заманбап инновацияны колдонуу жана аны өөрчүтүү. Бул принциптерди бекем кармануу аркылуу «Белая река» 2011-жылы бажы биримдигине продукциясын экспорттоо укугун алган Кыргызстандагы эки компаниянын бири болгон. 2012-жылы Кант сүт заводдун аймагында заманбап жаңы жабдуулар менен жабдылган жаңы имараттын курулушун аяктаган. «Белая река» брендин алып жүргөн сүт азыктары мына ушул жаңы имаратта даярдалып, сатыкка чыгарылат. 2015-жылы ишкана Кант шаарынын эң мыкты иш берүүчүсү деп таанылган. 2017-жылы Кант сүт өлкөнүн социалдык экономикалык потенциалын өнүктүрүүгө өзгөчө салым кошкондугу үчүн Кыргыз Республикасынын Ардак грамотасы менен сыйланган. Бүгүнкү күндө Кант сүт Россия Федерациясынын аймагына продукциясын жеткирүүгө укук алган кыргызстандык 15 ишкананын катарында турат. Азыркы учурда биз экспорт тарабында Казакстанга жеткиребиз, Россияга жеткиребиз, Өзбекстан тарабында иштеп жатабыз. Андан кийин деле мындан ошол тарапты багындырып, дагы күчтөп, алдыбызга чоң чоң максаттарды, ойлорду коюп жатабыз. «Белая река» бренди менен ишкана май, быштак, сүт, айран, йогурт жана сыр чыгарат. «Белая реканын» азыктарында ар бир үй бүлө үчүн кальций, А, Б, Д витаминдерине бай продукция сунушталат. «Белая река» — Кыргызстанда жасалган сапаттуу, анан да пайдалуу азык. Товар тастыкталган. «Белая река» соода маркасы менен белгилүү Кант сүт жоопкерчилиги чектелген коому кыргызстандыктарды кирип келген куттуу орозо айы менен куттуктайт. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун!